Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкектен жакшы бир 3 жаштагы кара бышты чыгып жатат Элдер акеден. Бисмилла деп маалыматты алып берейли. Ошондой токтоп тура бериңиз. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бул жака буруп коюңузчу. Ошондой. 3 жаштагы бышты дедиңиз, а? Сатууга чыгардыңыз. Машалла, жоон жолпу, мына. Кап-кара экен, кара кашка. Эки буту ак экен, астынан, аркасынан. Бул сизге эми кандай келип калган же кол балабы, айтып маалымат бере бериңиз. Муну бир сайыптер акелерден алганбыз. Үстө улакка чабайын деп алдым эле, акча керек болуп сатып атам да. Анан 3 жаш болду. Бою 1,65. Бою 1,65пи? 65, э. Ошондой токтоп атыңыз. Мынакей, туугандар, 3 жаштагы бышты экен. Улакка чабам деп алдым эле, тыйын керек болуп калып сатып атам дейт. Көрүңүздөр. Төш омуроолорун көрсөтөйлү. Акырын, акырын, күн ысыкта кыйнабай эле коелу. Ошондой. Төш омуроолорун көрүңүздөр. Бир эки эле жол түшкөн. Бир эки эле арылатып койгонсуңарбы? Улакка киргенде, тоо арттын арасына киргенде камыш аралагандай аралайт. Коюңчу. Ошондой токтотуп туруңуз эми. Улакчылар билет өзү. Кирбегиле улакка деп, бул чогат киргенде. Бир эки арылатып койгонбуз дейт. Бою 1,65 дедиңиз, а? 5. Породасычы? Породаны билбейм. Билбейсиз. Билбейм. А, мынакей. Ачыгын айтат экен мына. Атыңызды Элдияр беле? Элдияр, э. Мына Элдияр акебиздин ачыгын айтат экен. Породасын билбегенден кийин билбейм деп эле айтам дейт мынакей. Эмне порода болушу мүмкүн эми, буну дагы баягы табышмак экен, а, Элдияр аке? Ооба. Элдияр аке, бул күзгүгө сактап багып аткан экенсиз да? Ооба. Эттүү экен, эттүү атты эми көптөн бери баспай турган болсо кыйнабай эле коелу, а, күн ысыкта. 4 айдан бери минилбей турат. Коюңчу. Ооба, жөн эле улак күткөн машинада турат. Улакка көргөнү минип чыгып тургаз. Бир эки салынган. Салынганбы? Салынган. Бияка буруп коюңуз, оң жака буруңузчу атты. Ошондой токтотуңуз. Мынакей, туугандар, ат жакса, мына толук маалыматты мынакей Элдияр акеден чалып сурайсыңар. Биз колдон келишинче тартып көрсөттүк. Мынакей 3 жаштагы бышты чыгып жатат. Акчасын канча дейсиз? Акчасын 400 000. 400 000. Соодалашуу жолу болот. Жолдору бар, доставкалар бар Кыргызстан ичи. Жакшы сатып алыңыз, соодаңызга береке. Болду. Мынакей, туугандар, капкара болгон 3 жаштагы бышты мына.